Саламатсызбы? Дүйнө жана чөлкөмдө болгон урунтуу окуялар менен тааныштырып, Азаттыктын студиясында Айданбек Ахматуулу. 25 майда Кабулда терактта 10 киши өлүп, 4-өө жарадар болду. Жанкештик Кабулдун батыш тарабында сот кызматкерлери бараткан автобусту жардырган. Талибан бул жардыруу үчүн жоопкерчиликти өзүнө алды. Талиптер өткөн аптада америкалык пилотсуз учактын соккусунан өлтүрүлгөн Молда Ахтар Мансурдун ордуна жаңы лидерин дагы шайлашты. 25 майда жасалган билдирүүдө Талибан Мансурдун өлүмүн тастыктап, эми кыймылды анын орун басарларынын бири, талиптердин сотунун мурдагы башчысы Молдо Хайбатулла Ахунзада жетектээрин жарыялады. Маалыматка караганда Талибандын лидерлери Пакистанда өттү делген жыйында аны бир добуштан колдошту. Мансур 21 майда Пакистандын Белуджистан провинциясында АКШнын пилотсуз учагынын соккусунан өлгөн болчу. Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган түрк жарандарына Европа биримдигине кирүүгө виза жеңилдетилбесе, анда Анкара биримдик менен миграциялык кризисти чечүү келишимин кабыл албайт деп билдирди. Bu konuyla ilgili olarak arkadaşlarımız görüşmeleri yapacaklar. Бул боюнча сүйлөшүүлөрдү биздин тышкы иштер жана Европа биримдиги боюнча министрлерибиз жүргүзүүдө. Эгер келишимге жетишилбесе, анда таарынмай жок. Келишим үчүн зарыл болгон мыйзамдар парламенттен өтпөйт. Karar, yasa çıkmaz. Türk prezidenti ошондой эле Брюсселдин Түркиядагы качкындар үчүн убада кылган каражаты келип түшө электигин белгиледи. Европа биримдиги менен Түркиянын ортосундагы март айында жетишилген келишимге ылайык, Түркия Европага мыйзамсыз барган мигранттарды кайра алат. Биримдик анын ордуна түрк жарандарына визалык жеңилдик киргизип, качкындарга финансылык жардам берет жана сириялык качкындарды мыйзамдуу жол менен кабыл алат. Брюссель болсо Анкарадан антитеррордук мыйзамдарын жумшартууну талап кылган, бирок түрк жетекчилиги ага кескин каршы чыгууда. Орусияда спорттук көрсөткүчтөрдү жогорулатуу максатында кызытма колдонууну кылмыш катары караган мыйзам кабыл алынаарын 24 майда спорт министри Виталий Мутко билдирди. Ошол эле күнү жергиликтүү маалымат каражаттары допинг боюнча тест орусиялык 14 спортчу кызытма колдонгонун аныктаганын жазып чыкты. Алардын арасында 2008-жылы Бейжинде медаль алган 10 олимпиадачы бар экени кабарланууда. Эми 14 спортчунун анализдери экинчи текшерүүдөн өтүп, анда да кызытма колдонулганы аныкталса, орусиялыктар буга чейинки медалдарынан ажырап, Рио де Жанейродагы Олимп оюндарына катыша албашы мүмкүн. Өткөн жылы допинг жаңжалы тутангандан кийин Орусиянын жеңил атлетчилери эл аралык таймаштардан четтетилген болчу. 24 майда Душанбеде Пакистандын соода кербени деп аталган Пакистан товарларынын көргөзмөсү ачылды. Көргөзмөгө негизинен эл керектөөчү жана жеңил өнөр жай товарлары коюлду. Алардын арасында медициналык жабдуулар, айыл чарба өнүмдөрү, косметикалык жана спорт товарлары болду. Пакистандын Тажикстандагы элчиси Игбал Соомро көргөзмөнүн алкагында эки өлкөнүн ишкерлеринин жолугушуусу да өтөөрүн айтты. Элчи эки өлкө ортосундагы сооданын көлөмүн жакынкы 3 жылда $500 миллион жеткирүү мүмкүндүгүн белгиледи. Пакистан товарларынын көргөзмөсү буга чейин Кыргызстан жана Казакстанда өткөрүлгөн. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар. Дареги Азаттык KG, ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык үн алгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта туруңуз.